Мисалы үчүн, мен алыска барбайм, мына Куудулдарга берип калса да, алыска барбайм, мына Абдылда Иманкуловго берип калса, мисалы үчүн, Абдылда экен үйүн мындай бир чемодан 20 миллион доллар акчаны алып келсе, кантмек да, мынтмек да, сразу телефон жанынан алып, сразу Токтогулдун акимине чалмак. Алло, Токтогул районунун акими угуп атабы? Улуу урматтуу Абдылда миллионер өзү чалып атат. Токтогулдун акими мындай, братишка. Тиги айтат да: «Абдылда байке, эмне, концерт коюп келесизби? Келсеңиз, арендаңызды арзандатып, бекер деле кылып беребиз, элдин көңүлүн көтөрөбүз». Жо, сен мени ким деп ойлоп атасың? А? Мен концерт коюп сага жамбыл белем. Керек болсо, театр салып берип коем. Кыскасы, аким, братишка, мындай. Вертолет алгам 3 миллион долларга. Айылда казан очок тулгаларың барбы? Бар, табабыз, келсеңиз. Жо, мен 100 казан, 100 тулга керек мага, очок. Кыскасы, мен жокпу? Анда бир КамАЗга, фурага жүктөп берип берем. Кыскасы, 40 жылкы союп, 100 боз үй тигип той берем. Мен барганда мектеп окуучуларына ар бирине кыргыздын желегин карматып туусун. Тосуп алгыла. Анан Бекборбиевди алып алам. Ар бир үйгө барып сүрөткө түшүрөм. Уктуңбу, братишка? Демек да, ошо акыл ошо даяр эмеспиз да, биз өзүбүз чуркап жүрөбүз. Жараткан Алла Таала берем деп атат. Алыска барбайлы, Жамбыл Камчиевке берип кой. «Жамбыл аке, эмне кыласыз 20 миллион доллар?» десе. Неме, 20 миллион доллар, неме, 10 миллион долларга афиша чыгарат элем. Афиша. Калган 10 миллион долларын кантип иштетет элеңиз? Неме, калган 10 миллион доллар, неме, бензин куюп гастролго чыгат элем да. Демек да, адам эмнени ойлонсо, ошо боло берет экен го. Амалу бинният дейт, амалдардын баардыгы ниетке жараша дейт. Кандай ниет кылсак, ошол боло берет экен. Борончу акебизге о бербесин да. Борончу Кудайбергеновго берсе, эртең менен көчөдө машина менен кетип атса, жеңебиз чалат, жеңебиздин аты Ырыс. «Алло, Борончу, кандай, каякта жүрөсүң?» десе, «Тиги неме, Ырыс, мен эртең менен 100 доллар алып чыктым эле, азыр бензин куюп, кичине иштетип алып, аябай кыжалат болуп атам». Демек да, 20 миллион доллардан 100 доллар кетирсе, эмне болуптур эми? Тынар досума бербесин, о 570 GX деп эле чаңкайт да. Ошол машина неме, ошол машина болсо эле бактылуу боло турган. Аны дагы айдап көрдү, бактылуу болгон жок. Бирокчу ошондой машинени жашыл, кызыл, сары, күрөң, кара, ала була полосатый, мындай үйүнүн астынан катар тизип алмак да беш жетиден. Анан түшкө чейин бирөөсүн айдап, түштөн кийин бирөөсүн айдап, кечинде бирөөсүн айдап, ушундай беш жетини эле көрсөткүсү келмек да. Санжар, а досум, о Санжар Бердибековго бербесин, чачты капкара кылып тарап, келдеп, жана бир охрана алып алып, жипке түшүп алып кетип атса, көчөдө балдар турса топтолуп, «Токтот машинаны, кандай жигиттер, ассаламу алейкум» деп, баардыгын учураштырып, «Таркаттыңарга 100 доллардан» деп, баардыгынын акчасын таркатып берип, кайра квартирада жашап жүрө бермек да. Берешен бала өзүчү. Ошон үчүн ойду өзгөрткүлө деп атат да, ниетти жакшы кылгыла деп атат. Бирөө жөнүндө ой дагы таза болсун дейт, күмөн дагы таза болсун деп атат. Биздин максатыбыз, астагузубилла, Куранда Заряд сүрөсүндө «Вама халактул джинна вал инса илля лиябудун» дейт. Адамдар менен жиндерди өзүмө ибадат кылыш үчүн гана жараттым деп атат. Биз башыбызды ийиш үчүн эле жаратылганбыз. Биз уйга окшоп сүт бере албайбыз, койго окшоп эт бере албайбыз, жылкыга окшоп чучук эт бере албайбыз. Биз ушул башыбызды ийгенибиз эң биринчи намаздан сураласыңар деп атат да. Мен ушул сөздөрдү сүйлөтүп аткан Жаратканга чексиз шүгүр келтирем, ыраазымын дегендей. Бул эми баягы эркектер даватка чыкпай үйдө отура берсе, аялдардын сыпаты жугуп кетет дегенге кошулам да. Өздөрүнчө эле аялына мындай сайылып эле: «Мына тамагың эмне, тузу аз болуп калган, че-то ичинде макарон жок эле, тамак кылчы, чай кара чайбы же көк чайбы?» — деп эле мындай аялына эле тийишип калат экен да. Эркек көчөгө чыгып кетиш керек кышында, тем более азырчы. Үйдө телефон чукулап: «Кандай болуптур, кечээ эмне болуптур, досуң кандай экен?» Эркектер ушак айтып калды үйдө отуруп алыпчы. Азыр эркектин орду көчөдө. Азыр мен мына микрорайондордо жүрүп калып таң калам. Баягы мусорный бактарда, ящиктерде чоң чоң пакеттерде нандар бүтүн бүтүн илинип турат да. Анан бир жерден көрүп калдым, пицца бар го, пицца. Ошону, пиццаны жеп атып, мына итти көрүп калдым. Ит мындай жеп атат, үстүндө колбасаларын мындай терип терип жеп, камырын да, нанын түртүп койду ары жаккачы. Бизде ушундай токчулук болуп атыптыр азырчы, таң каласың. Мына концерттин жакшы жагын көрүп айтып барасыздар. Кээ бири көчөгө чыкса дагы мындай кемчиликтерди көрөт да. Адам эмнени көрсө, ошол ичинде болот экен да. Бирөөдөн кемчиликти көрсөң, ошол өзүңдө болот дейт. Өзүбүздө кандай кемчилик болсо, ошол өзүбүздө болот экен. Күзгү дейт адам адамга. Бирөөдөн кемчиликти көрсөк, сөзсүз өзүбүздө бар экен да. Бир тойго барсак, бирөө жакшы жагын көрүп келет, бирөө жаман жагын көрүп келет. Бир жеңебиз тойго барыптыр. Тойго барып келгенден позитив, жакшы ойлору, дайыма күлүп жайнап жүрөт. «Жеңе, кече кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы?» «Отурабыз, жакшы, шүгүр, шүгүр». «Кече тойго барып келдиңиз, кандай болду той?» — десең, позитив да. «Кече тойго бардык, жакшы той болду. Тиги Бакыт бар го, Бакыттын машинеси баллону шишка деп калды. Мейли, бара беребиз деп, ошо менен кеттик, билинбеди, жакшы жетип алдык. Ресторан астына барып токтодук. Барсак, Айгүл, Гүл, Нургүл, Барчынайлар туруштур. Барып сагынышып калып, ушундай учураштык, баардыгы ачылып кетиптир, моюндарына цепочка, өздөрүнүкү, Россияда иштеп келгенби. Сагынышып калыппыз, ушундай божурап сүйлөштүк. Оногу жакта эркектер каткырып күлүп турушту, настроениялары беш. Анан эми ошентип олтуруп турсак эле, бир убакта аксакалдардын кирип кетишти эркектер. Анан аялдардан: «Сиз аксакалсыз, жеңе, баштаңыз ресторанга», — деп калды. Мен эми ресторанга ушундайынан эшикти ачып кирип барсак, жаркыраган чоң люстра илип коюптур. Анан кирдик, «Төргө, төргө», — деп калды. Төргө барып ушундай олтурдук. Жакшы дасторконду салса керек эми, аларда бар да. Дасторконду салыптыр: балык, кири, салаттын түрлөрү. Ичимдик койбоптур, бирок дасторконду жайнатыптыр. Ошончо баягы конфетти украинскийден коюптур, российский тазасынан. Ошентип анан тойдун ортосунда баягы Айгерим ырдады, Бактыяр Токторов ырдады, Бекборбиев ырдады. Бактыяр Токторов депутат койду эле, кайра эле келиптир ырдаганчы. Ошентип анан кийин сонун болду. Бир убакта Асылбек абабыз бар го, ошол бата берди, жакшына бата берди. Сөздөрү дагы маанилүү, жакшы каарып туруп, умрага барып келген, эки уюн сатып барып келишти байкуш. Ошентип жакшы бата берди. Анан той бүттү, 10дон өткөндө эле бүттү. Анан келдик, келип 4 саат уктап, сонун уктап дем алып калыпмын. Жакшы, шүгүр, жакшы болду той», — дейт да. Ошол эле тойго барган баягы негатив жеңебиз бар да. «Жеңе, жакшысызбы, кандай, аман отурасызбы?» — десең: «Кел, шүмшүйүп жетип келипсиң», — дейт. «Жеңе, кече тойго бардыңызбы?» «Бардык. Ана Бакыт бар го, кара, ошол машиненин баллон шишкасы бар деп калды. Анан ошого түшүп алыппыз. Шаарга баргыча түк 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 кетип, баргыча уруп барды, баллон шишке болуп калыптыр. Барсак, ресторандын бери жагына токтоду», — дейт. Болбосо 50 метр эле ар жака токтогон. «Барсак, Айгүл, Гүлү, Нургүл, Барчынайлар турган экен. Бүт бар жагы кийимдери баягы эле боюнча каарып кетиптир», — дейт. «Мен барсам, баардыгы тура калып учурашты. Эми билесиңер да, мени сыйлайт го баардыгы, өзүнчө авторитет да, авторитетная». Эркектер туруп туруп, анау жакта тамекилерин түтөтүшүп, оозуна келгенде оттоп, бир нерселерди таантып сүйлөп атышты», — дейт. Өзү уккан жок. Негатив да, мындай тескери, только тескери нерсени издейт да. Ошентип анан бир убакта эркектер кирип кетти. «Сиз баштаңыз эми ресторанга, аялдар аксакалы болуп», — деди. «Бир убакта ресторандын ушундай кирип барып, эми кирейин десек, чоң тряпка салып койгон экен, анысы дагы кир», — дейт. Только кир нерсени издейт да. Бир убакта кирди, кирсек, чоң люстра илип койгон экен, анын дагы бир эки лампочкасы күйүп калыптыр дейт. Анан аксакал жеңеси: «Төргө өтпөйсүзбү, төргө», — деди. Төргө барып олтурдук. Жеңе, дасторкондо баардыкты жайнатса керек. Дасторконго баардыкты коюптур, балык, кирил, бирок баардыгы муздак, жегенге болбойт дейт. Салаттары дагы кичине ачып калганбы, 2-3 күн болгон окшойт жасаганына. Бир убакта: «Ай, официант кыз, чай, чай», — деп атып, муздак чай алып келди дейт. Только ошондойго туш келет да. Анан баягы Айгерим ырдады, эч ким тансага деле түшкөн жок. Бактыяр Токторов ырдады, ошол да депутатка коюптур, кичине акчасы көбөйүп калган окшойт. Бата берди, агы той жакшы болуптур да анда. Бата берди. Асылбек бар го, Асылбек көчөнүн башындагы, ошо бата берди. Каарып кетиптир, сакалдары дагы аппак болуп, беттери тырыш болуп, сөздөрү деле маанисиз, мына эптеп септеп бата берди. Ошентип тойду бүткөрдүк. Анан үйгө келдик. Келип, эми мына бөйрөктөрүң салаңдап түшүп калыптыр. Уф, ушунча жүктү, негативди көтөрүп жүргөн жеңебиз бул дүйнөдөн өтүп кетиш керек эле да. Жашап атат дагычы. Ошон үчүн жакшы нерсени ойлонушубуз керек экен. Жакшы нерсени сүйлөгүлө, болбосо унчукпа деп атат динибизде. Бир койчу, койчуман, кадимкидей эле койчуман кой кайтарып жүрсө, талаада: «Кош, кош, айда бияка», — деп кой кайтарып жүрсө, талаада бир коңузду көрүп калыптыр да. Баягы курт кумурскалардын арасында жүргөн коңуз. Коңуз бир убакта мындай тыбырчылап тыбырчылап, бир нерсени тоголоктоп тоголоктоп, мына ийнине алып кирип атат экен да. Баягы коңузду карап туруп: «Эй, Алла, ушуну эмнеге жаратты?» — дейм да. Жараткан ушуну жөн эле жаратып койгон, пайдасы деле жок. Кара, өзүнүн кыгын өзү тоголоктоп, ийнине алып кирип атат. Эмне дейм, ушуну эмнеге жаратты экен, ушу жараткан адашкан дептир да, деп коюп, көңүл бурбай кетип калыптыр. Ошентип айлар өтүп, күндөр өтүп, жылдар өтүп, баягы койчуман ооруп калыптыр да. Анан врачка барыптыр. Уккан врачына барат, табыбына барат. Бир күнү табыпты угуп калып, табыпка барыптыр. Табыпка барса, баягы табып тамырын кармап туруп: «Эй, аксакал, сиздин, — дептир, — шыпаңыз ички органыңызда экен, бирок айыгат», — дептир. «Айыгабы чындап эле?» «Айыгат, сакаясыз буюрса. Айтыңыз тез тез, эмне кылайын?» — десе, «О, талаага барсаңыз, бир коңуз бар, — дептир, — үстү көк көк, жапжашыл болгон. Ошо коңуздун кыгын 21 күн ичесиз, айыгасыз», — дептир да. Анан: «Тобо, мен жаман көргөн нерсе ушу шыпа болот экен да», — деп, талаага барып, коңузду издеп кетип атып, таап алып туруп: «Вот, таптым мына», — деп, ийнин бузуп ачып, баягы корголдорунан топтоп, чөнтөгүнө салып келип, оозуна салып, күндө бирден суунун артынан ичип, баягы корголдун кыгын жеп, кайра ичип, ошентип 21 күн ичип, айыгып кетиптир, жараткан шыпа берип. Анан: «Эй, тобо, дагы бир барып табыпка көрүнүп коеюн», — деп, табыпка барып: «Э, көрүп коесуңбу, ооруган жерим жок, эчтекем жок, таптаза болуп калган деп атам», — десе, тамырын кармап туруп: «Коңуздун кыгынан айыктыңбы?» «Ооба, коңуздун кыгынан». «А, жакшы, мен аны тамашалап эле койгом эле», — дептир да. Кара, ишенич экен да, ишеним экен. «Койсоңуз, бирок ооруган жерим жок болуп калды, рахмат», — деп, жанагы табыпты ыраазы кылып кетиптир. Ошентип дагы күндөр өтүп, айлар өтүп, жылдар өтүп, бир убакта бир шаардан бир шаарга кеме менен жөнөп калыптыр. Кеме менен мындай барып, 300-400 адам кетип атса, ырдап жыргап кетип атса, деңиздин ортосуна барганда шамал болуп, борон чапкын болуп, кеме аяка чайпалып, бияка чайпалып, элдин баардыгы «Ай, кудай!» деп термелетмиш да. Кеме аяка бияка, элдин баардыгы өлбөстүн айла амалын кылып чуркап атса, баягы койчуман кеменин ортосунда сыртта олтурат экен да, ойлонуп, асманды карап олтурса, жанына капитан келип: «Урматтуу мырза, турбайсызбы, эмне болуп турасыз? Элдер болсо өлбөстүн айла амалын кылып, аяк бияка чуркап атат, сиз эмне болуп турасыз?» — десе: «Э, жолдош капитан, мен мындан көп жыл мурда кичине ооругам. Бир аз ооруп, кудайдын ишине кийлигише коем деп, 21 күн бок жегем», — дептир да. «Ошондон кийин жараткан ишине кийлигишпей калгам. Азыр жөн эле ушу ишимен келме келтирип, Аллага тобокел кылып олтурам», — деген экен. Ошон үчүн жараткандын ишине кийлигишпейли. Жараткан тиги мындай дейбиз, мынабул мындай, мынабул мүнөзү мындай, анын мүнөзү оор. Өзүбүздү оңдойлу. Менде да кемчилик толтур, мен өзүм оңдоюн. Мен ааламды өзгөртө албайм. Мындан бир 4-5 жыл мурда Кыргызстанды өзгөртөм деп ой келди дагы, эми эл менен жүрүшүм керек экен. Мен мындай чыкпасам, сүйлөбөсөм, мындай булугуп калат экенмин да. Кеттим дедим, Кыргызстанды бензинди куйдум, 1 тоннадан ашык бензинди куюп, Кыргызстанды, элди ойготом деп алгам да. Өзүм ойгонушум керек экен. Ысырапкерчиликти токтотом деп бүт кыдырып чыктым Кыргызстандычы. Эми президент указ чыгарды, бирок элдер кыла берет экен. 97% элдин баардыгы колдоду, бирок той кыла берет экен да, кыла берет экен. Байлар той берсин деп атат, барып колунда жоктор барып ичип жеп батасын берип келиш керек экен. Ал сиздерге түшүнбөйм, мисага келип мен аттасам. Келечекте бир кыргыз маданиятында аттын кашкасындай таанымал болгон кыздардан болот, буюрса, өнөрүн көрөсүздөр. Талант аке, бүгүнкү концертиңиз кут болсун. Мен сиздерге азыр Түгөлбай Казаковдун «Алтын балалык» деген чыгармасын аккордеондо биринчи ойноп берейин.